Кыргызстанда чубагачы деген ысымды укпаган адам жок болсо керек. 2 жыл муфтий болуп иштеп, жасаган бир топ жакшы иштери коомчулукта айтылып келсе, тескерисинче муфтияттын ишин артка тартты деп сындагандар да жок эмес. Эмесе чубагачы Жалиловдун бейнеси назарыңыздарда. Биз 92 жылы мектеп бүткөндө, ошондо Аскар Акаевдин убагында Чынара Жакыпова министр болчу. Анан реформалар киргизип, жана тест деген биринчи башталган. Баракорлукка каршы, башкага каршы болуп, мен ошондо мектепти жакшы бүткөн адам катары, Түркиядагы азыр кайсыл экени эгесинде жок, бир университетке экономика факультетине кабыл болгон, ошол Кыргызстанда чет өлкөгө чыга турган алгачкы карлыгачтардын катарында элем мен. Бирок атам ошол нерсеге каршы чыкты. Ар кандай себептерди айтты. Мисалы үчүн англисчени жакшы билиш керек, башка болуш керек деп, бирок мен түшүнүгүмдө ошол каражат маселеси болгон окшойт деп ойлойм да. Ошентип мен барбай калгандан кийин ошол убакта биз жанагы азыр көп рестлердин тарбиясын алып калганбыз да. Мисалы үчүн мектеп жакшы окуган адам бул жанкыдай Ошто, Жалал Абадта эле эмес Бишкекте окуган уят, бул жок эле дегенде Москва, Ленинградка барыш керек. Ушундай болгон да, Бабамынга барыш керек, же болбосо дагы ушундай бир сыяктуу маселелер. Анан ошол убакта бардык окуу жайлары түгөнүп калып, анан дагы деле кабылаган сулантып аткан Бишкекте бир гана медресе калган экен, ислам медресеси. Анан ошол медресеге тапшырганды атам сунуш кылды. Анын үстүнө биздин айылдын молдосу, бул киши биздин абабыз болот, Кыргызстандагы санжырачылардын республикалык биринчи конкурсунда биринчи орунду алган адам Абдушарип Тургунбай уулу деген ажы, биздин чоң аталарыбыз. Ушул киши айтты, мен Темирбай ажыны көрдүм, ал киши Бишкекте медресе ачылыптыр жаңы, Ташкентте курултайга катыштык, чубак келип окуса жакшы болот дегенден. Анан башка айлам дагы жок калган, дагы ошол гана орун калгандыктан барганга мен мажбур болдум. Мажбур эмес, ошого мен айласыдан мажбур болдум десек болот да. Атам айтты, сен деген барсаң элчи болуп кетесиң, арабча билсең жакшы деди. Апам айтат, сен барсаң бизде Мусурманкул ажы деген болгон, ал деген жаназа окуйт, башка кала жакшы, жакшы. Эми айтор ата эне ошо колдон келген далилдери менен мени бир мына ошого көндүргөнгө аракет кылышты. Ошентип тагдырым ушул дин тарапка байланып калды. Кайсы бир максатыма жеттим, кайсы бир пайызына десем болот, кайсы бир пайызына жете элекмин, бирок Кудай өмүр берчитем деген ойдомун. Мен ошол исламды туура бир жеткирсем биздин коомчулукка, деги эле кыргыз эле эмес, бүтүндөй дүйнөнүн бардыгына деген мындай терең максатты коюу керек болот. Азыркы учурда бизде мындай бир үрп адатка сиңип кеткен ислам, ошондой эле жумшак ислам, мээлүн ислам, акыл өстүү ислам, радикалдык ислам деген көптөгөн түрлөр кирип турат да, ошолордун баарын башын кошуп, жок, туура ислам мына ушул жолдо деп ошону көрсөтүп берсем деген маселе. Экинчиден дагы бир чоң орчундуу маселе, ислам дегенде могу кыргыздын каада салттарын, үрп адаттарын жокко чыгарып ийүү дагы бир көрүнүп алып атат. Бул таптакыр туура эмес маселе. Деги эле ислам менен кыргызчылык же кыргыздын нарт насилдери менен ислам шарияты бири бирине каршы келет деген сөздүн өзү туура эмес да. Ошону жоюп берсек менин чоң максатым болор эле. Андан сырткары мына хадис боюнча атайын китеп жазып атам, бул боюнча ошол эмгектерим элге калтырсак ошону менен өзүбүз эстелик курган болор элек деген сөздү айткым келет. Мен адамдарга же коомчулукка ажылыкты адал иштесе болор тургандыгын көрсөттүм. Ошончалык деңгээлде мына муфтияттын бюджетин 500,000 долларга чейин алып чыктым. 30,000 доллардан мисалы үчүн. Андан сырткары кыргызстандык мусулмандардын үнү сөзү бар экендигин аныктап, бүткүл дүйнөлүк деңгээлдеги конференцияларга катышып, ошол жерде мен араб тилинде доклад окудум. Ошону менен биз менен эсептешүүгө мажбур болуп, ошонун натыйжасында мына былтыр бизге 500 квотаны атайын ажылык боюнча кошумча беришти урмат сый катарында. Мен дагы адаммын, колумдан келишинче ачууланбанга аракет кылам, кээде үй бүлө мүчөлөрү менен, кээде жумуштагылар менен, кээде атайын ошол иштеп жүргөн убакытта жетекчилери менен дагы ушундай бир ыңгайсыз абалда, мындай бир одоно болуп көңүлүн оорутуп алган учурлар кездешет. Кээде туура эле атайын ошондой кадамга барганга туура келип калышы мүмкүн. Мүнөзүбүз кандай болбосун, мусулман адам баласы ошол мүнөзүн оңдогонго аракет кылыш керек дайыма. Пайгамбарыбыздын мүнөзүн окшоштурганга аракет кылыш керек дагы. Жасалма болсо дагы ошол жакшы мүнөзгө өткөнгө аракет кылам бул учурда. Анан ошону менен ошол кээ бир мүнөздөрдү өзүмө сиңдирип алганга аракет кылам. Кекчилдигим жок. Анан жаман кулук мүнөздөрдөн
Ачуум тез келиш ыктымалы бар, көптөрү жеңилирээк деп айтышат, бирок жана ачуусу келет деп айтышат. Бирок мен ошо ачуум келип жанагыдай депутаттар менен же башкалар менен кээде бир айтышып, акыйнеге айтышып калган учурлардын бардыгы жеке мен өзүм эмес, балким динге байланыштуу маселелер да болот да. Себеп дегенде ошол мен күйбөсөң сен күйбөсөң, ким күйөт кыргыз үчүн жалындап деген сыяктуу сөз болот да. Анан ошон үчүн кээде катуу айтышканга туура келет. Мен өзүм чорт экенин чындык, себеп дегенде эгерде бир нерсенин туура эмес экенин көрсөм, аны жызмалдабай эле туура эмес деп айтып, анан кийин тууранын туура деп айтып, анан ошол нерседе мындай башка бирөөнүн көңүлү ооруп калат дебестен эле болгону болгондо айтып кое турган жайым үчүн мен өзүм чорт деп айткандыгы чындык. Бирок жактырбай койгон адам менен сүйлөшпөй коет деген сөз туура эмес. Мен муфтий болуп турган убакытта жактырган дагы жактырбаган дагы адамдар менен сүйлөшкөнгө мажбур болдум. Азыр мен укуктуумун жактырбаган адамдар менен сүйлөшпөй кое алам, билесизби? Аскар Акаевдин убагында бир мындай бир интервью бергенде айтат да: мен элимдин келечеги үчүн, жаркын келечеги үчүн кээде өзүм жактырбаган адамдар менен сүйлөшкөнгө мажбур болот элем, дейт да. Мен да ушундай болдум чындыгында. Мындай саламдан башка сөз айтканга арзыбай турган инсандар менен дагы чогуу чай ичишип, алар менен сүйлөшүп, маселе талкуулаганга мажбур болдум. Бирок ошол нерсе үчүн мен Кудай Тааладан сооп аламды үмүт кылам. Бирок ошол убакытта мен жактырбай койгондугу үчүн сүйлөшпөй койгон учур менимче жок. Жактырганы менен дагы, жактырбаган менен дагы, мусулман эместери менен дагы, мусулмандар менен дагы, ар кандай жанагындай мойнуна жанагындай крести тагынып келгендери менен дагы, тагынбагандар менен дагы сүйлөшкөнгө туура келди. Келинчегим капа болот кадимкидей, ыйлайт кээде, базар ооруна кетебиз дейт, жашабайбыз бул жерге деп айтат. Анан мен айтам, эми айтып атса мен качып каякка барат элем, мен Меккеге качайын, мен бирөө Москвага качса, анан бирөө бияка качса, мен каякка качмак элем, мен качпайм, мен элим иштеп бердим, жүзүм жарык, кимге болсо айтып бере алам. Анан туура кээ бир учурда анча мынча адамдар чыгып алып эле бир нерелерди айтып сүйлөп аткандарына мен итүрө берет, кээ бирөө жүрө берет. Себеби мен иштеп аткан убакта дагы теңелчи эмесмин. Себеп дегенде айткан сөзүм бар: ушунчалык деңгээлде ишим көп болгондуктан итти кет дегенге убактым жок. Тилекке каршы айтылган сөздөрдүн бардыгы чындыкка коошпойт. Мисалы үчүн ошол жанагы 8 миллион немени мен жеп алды айткан эч ким жок. Ошону төлөшпөй койгон деп айтып атышат. Эми аны мен төлөбөйм. Себеп дегенде жогорку кеңеште ошол налог боюнча комитеттин төрагасы Келдибеков мырза менен сүйлөшкөнбүз, башкалар менен сүйлөшсөк төлөгөнгө болбойт. Бирок төлөй турган жер бар. Мисалы үчүн учактардан былтыр биз 10 миллион сомго жакын киреше киргиздик. Учактын өзүнөн гана мамлекетке кирди. Ал эми муфтиятка түшкөн кайрымдуулуктан биз налог беришибиз керек эмес. Мен 24 жашымда үйлөнгөм, ошол убакта келинчегим 17 болчу. Мен университет институтту бүтүп, университетте мугалим болуп иштеген алгачкы жылы менин келинчегим ошондо университетке жаңы тапшырган. Анан мындай сүйүп калып, күйүп калып эмес, балким өтө мындай бактылуу кокус десе болот да. Мен ошол бизде үйлөнүш керек убакыт келди деп анан ата энем айта бергенден, ошол мен университетте окуган кыздардын тизмесин карап, анан мен базар оргондон болсом, демек Сузактан, Ноокенден болсо, жакын болсо эми алыс болгондо эле кыйын деп, эми бизде ушинтип айтышат да, Кудайга барыш керек деп. Анан таппай, анан эң эле жакыныраагын өзгөн десем, өзгөндөн бир эле менин келинчегим бар экен да. Анан кийин ушундай бар экен деп, анан кийин сүйлөшүп, анан атам айылдан келип кудалашып, ошентип бир тапкандан кийин, бир эки айдан кийин эле үйлөндүк. Атама көрсөтсөм, атам айтты, мындай узун көйнөк кийип жоолук салды, ошонун этек жеңин кир кылбай май кылбай кийип жүргөнүн өзү деле мындай бир жакшы эмгек деп атам ошентип баа берди да. Анан кийин мен эми ал убакта мен дагы жашмын, ошол жоолук салынып жүргөндүгү үчүн, ошо бизде окугандыгы үчүн эми бир пикир болсок жакшы болот деген пикир болду. Анан адам баарыбир кыз кезинде бар жок жаман ара кайдан чыгат деп кыз кезинде сынап бүтүшү мүмкүн эмес. Аялым, келинчегим дагы илимдүү, бирок балдардын тарбиясына алек болгондуктан үй иштери менен алек. Канчалык эркектер кыйын болуп мактанбасын, аркасында ар бир улуу инсандын аркасында сөзсүз түрдө бир аял киши турат деген сөз бар. Эми мен алардын катарында кошулбойм, улуу инсандардын кыргыздын карапайым эле бир атуулуу жигити катарында. Мен Меккеде окуп жүргөн убакытта ошол 4 жыл келген жокпуз Кыргызстанга биз.
Эмне үчүн биздин жол киребиз бар Сауд Аравия сөтө бай мамлекеттердин катарында болгондуктан студенттерине билет менен камсыз кылат. Бирок биз ошол Кыргызстанга келип кеткен убакытты курбандыкка чала алган жокпуз да. Биз ошону илим менен алек болдук. Ошого макул болуп мен менен чогуу жүрдү. Андан сырткары мен түшкө чейин университетте түштөн кийин университеттен сырткаркы авторитет устаздардын колунда сабак окудум хужура тартибинде. Ошонго барганыма ошого чыдап жүрдү. Себеби илимдин адамынын аялы болушу деп айрыкча молдонун аялы болушу кыйын. Эгерде молдо илимге өзүнүн баш оту менен киргизсе менин ошол болгон байлыгым китептерим болсо ошону биз кийим албастан жебестен ичпестен топтодук балким аялыма көйнөк алып беришим керек эле балким мончого алып беришим керек эле бирок ошого биз китеп алдык ылдыйдагы китепканабызда бул китепканабызда жогорудагы китепканабыздын баардыгы ошол менин аялымын ошол мындай бир жубайымын кыял жоругунун жакшылыгынан анан ошону түшүнгөндүгүнөн болду деп ойлойм мисалы үчүн баардыгы эле мындай бир эмени өзүнө кабыл ала албайт эми албетте аялдык кылып кээде кылык жоругу болушу мүмкүн башка болушу мүмкүн бирок биз аларды мындай түшүнө билишибиз керек назирет умардын убагында бирөө арызданып келет да мен могу аялым ажан чыкты деп келсе азирет умардын аялы дагы күйөөсүнө кыйкырып аткан экен үйүндөчү казан аягын калдыратып анан тиги эми ишенген кожоң бул болсо алдатынган талгарыма деп жөнөп алса азирет умар көрүп калып токто токто дейт да анан айтат эмне келдим десе аялым арызданып келсем аялың ушундай десе айтат эмне үчүн дейт сага төрөп берсе сени менен чогуу жашаса тамак ашын караса сага шерик болуп берсе анан ошо алсыз аялдын кээде ачуу келип балдар менен ачууланып бир кыйкырып койгонун көтөрө албай анда сенин кандай эркек болгондугуң деп айткан кээ бар ошондуктан албетте мен аялым периште деп айта албайм бирок ошол убакта кудайга шүгүр деп айтам кудайга шүгүр деп айтам тагдырыма ыраазымын беш перзентим бар эки кыз үч уул балдарым үчөөсү мектепте окуйт экөөсү үйдө энесинин тарбиясында албетте уулдарым ичинен бирөөсүн ошол дин илим боюнча илимдүү болушун каалайт элем шарт эмес муфтий болушу же эле молдо болушу бирок адамдарга акыйкаттын жолун жеткире турган адамдарга түшүндүрүп бере турган караңгыда шам болуп бере турган болушун каалайт элем уулдарым ичинен бирөөсүн анан өздөрүнүн шартына жараша карап көрөт го жанагы сөз бар моюндан байлаган эт ууга жарабайт дегендей мажбурлап эле киргизип койгон болбойт кээ бир адамдарды билем мен ошол мажбурлап молдочулукка окутуп коюп анан молдо чыкпай калып азыр гриль бар сатып жүргөндөрү бар же болбосо жанагыдай дагы бир өкүнүчтүү нерсе ушу биздин кыргыздын менталитетине сиңип калыптыр да мындай молдочулук окууга десе эле бүт кудайдан жөө качкан балдарын жөнөтүшөт да мектепте жакшы окуган эмес же болбосо жанагыдай кичине баш ооруп калган ошого окшогондорун жөнөтүшөт дагы жакшы молдолор чыкпай атат биздики ошон үчүн мен жок балдарым ичинен эң жакшысын ошол менден калган байлыкты энчилеп калганга аракет кыл деп айтам бирок мажбурлайм деп ойлобойм мажбурлабайм го себеп дегенде мына ушул жолдун өзүндө жүрүү башка жолдо жүргөнгө караганда кыйла жоопкерчиликтүү себеп дегенде сен молдо болуп аткан болсоң тамак жегениңе деле карай берет ичкениңе деле карай берет дайыма мындай бир микроскоптун астында болосуң да мисалы үчүн вифа центрге барсаң деле карап аткан дордойго барсаң деле карап аткан ал эмес базарга барып жем алып атсаң деле тоокторго карап аткан биз тоок багабыз үйдө анан ошого жем алганы барганда дагы ошол жем алып атсаң маселе сурай беришет да мындай кылса болобу мындай кылса болобу же балким баардык молдолор ушундай эмес бирок менин тагдырым ошондой экен жүзүм алганы барсаң дагы жүзүм аласың кийин маселе сурашат аялым өшүп кетип ошо кантсе болот же болбосо момундай кылып алдап койдум туруз болобу болбойбу деп ушундай ушундай болот анан ошол мен муфтий болуп иштеп атканда менин жардамчыларым мени базарга барганда тыюу салышчу да сен базарга барбагың уят болот депчи анан базарга барбай калсак болбой калат анан мен бара берчүмүн ошол убакта анан кээде жупун эле кийинип барып алсаң дагы мындай этикет сакталыш керек протокол сакталыш керек деген бир болор болбос нерселер бар эми биздин кыргызга бул туура келбеген нерсе го дейм анан ошолорду кыйнап эме кылышчу бирок мен качып эле өзүм базарга кетип калчумун же болбосо народныйга кирип кетчүмүн анан кийин протоколду бузуп эле же жанагыдай тамак жеген жерге барганда кашык вилка колдонбой эле колум менен эле кыргызча жей берчүмүн бир жолу кызык окуя болгон бир канча министрлер менен тамак ичип атып анан вилка кашык коюп аябай мындай жасап коюшат да анан мен айттым эми биздин мусулманчылык салтыбыз боюнча кол менен эле жейбиз бисмилла деп эле колу менен жеп атсам бир маалда карасам баары эле кыргыздар баары эле кол менен жегенге өтүп алышыптырчы анан жасалма протоколдун кандай кереги бар эле деп ойлойм кээдечи
мен чыгарма окуганда аны жөн эле окуп таштабайм. Ошону мисалы үчүн мындай бир салыштыруу аябай күч да. Ошол сюжетти каяктан урдап алган же кимден ким урдаган деген мындай изилдей берем өзүмчө эле. Ал эмес мына диний адабияттардын да ушундай болот да. Бул пикирди кимден алган? Мисалы үчүн мен бул бала кезимен бар. Жанагы 5-нчи класста же 6-нчы класста бетме бетти окуп айтматыктан кийин Распутиндин китебин окуп анан экөө бири бирине окшошуп да анан мен биздин эжекебиз бар Сербегеева Күмүш деп мына өзү Ысык Көлдөн болот кыргыз тилинен мен айттым мен билбей калдым кимден ким урдаган Айтматов Распутинден десем эжеке анан эми Айтматовдун кадыр баркы биз үчүн мындай касиеттүү да анан аны түшүрүш бизге өтө кыйын кыргыздарга анан ошону анан айтып анан айтып койду анан билбейм өзүң издеп көр кимин жашы улуураак болсо керек деп ойлошент да ошол ойдон калып кеткен кийинчерээк кийинчерээк биздин жанагы Даутов бекен айтып бир сынчылардын бирөөсүн окуп калдым ошол сюжет экөө жакыныраак эми ал киши урдады деп айтпайт бирок эки сюжеттин бири бирине жакыныраак деп мындай кыйытма түрдө айтканын окуп анан мен деле балким сынчы болсом түзүк эле болчу экен го деп ойлоп калгам да ушундай бир болот эгерде бир маселе тапкым келсе ушул кайсы китепте экендигин издөө менин хоббим десем болот мисалы үчүн колум бош болсо китепканага кирип кетем айрыкча жайдын күндөрү подвалдагы китепканага түшүп кетем ал жерде салкын болот дагы анан мындай балдардын зычысы угулунбайт кээде үйдөн чыкпай деле жүрүп отура берем да ушул жеригиш деген таптакыр түшүнүк жок айрыкча тасаввуф мынау бир сопучулук боюнча бул жүрүш туруш эрежелери боюнча китептердин окуган убакытта мындай таптакыр бөлөк ааламга кирип кетесиң да бул мисалы үчүн Атамбаев деле Түркияга бир сөз угуп келип айтып атпайбы Түркияда сопулар кудай деген бул сүйүү деп айтты депчи эми бул чек бери чекеси эле бери чекеси эле эми шумдук нерселер бар да анан дагы мен жетишкен нерселер биздин тарыхыбызда биринчи жолу президент айтнамазга келди мен алып келдим ошого себеп болдум десем болот айт намаздар эмеде айт намаздарды биринчи жолу тарыхта айды карап айттык шариятка карап айттык быйыл тилекке каш кайра бузулуп калды андан сырткары баардык министрликтерде дээрлик намазкана ачылынды бул дагы чоң жетишкендик эсептелинет ден соолугум дагы азыраак ооруп аткан бирок ошол ооруган ден соолук менен деле иштегенге болор эле анан ошондуктан мен ошону айттым негизги себеп катарында көрсөтүп ошол күндөрү ооруп аткам давлением көтөрүлүп ооруканада жаткам чындыгында анан мени кетип кал дегенден мурда кетип калганы жакшы көрдүм кир болгум келген жок мен баткага баткым келген жок мен элден качып кетким келген жок мен кудайдын астына барганда күнөөкөр болгум келген жок мына ушулар ушулардын баардыгы жок жок деген сөздөрдүн баардыгы менин кетишиме себеп мен баткага баткым келген жок колуман келишинче аракет кылдым колумдан келишинче көрсөттүм эл журтума кызмат кылдым бирок мен элиме кыянат кыла албайт элем себеби мен окууну бүткөн убакытта айтып жүрбү адамдар мен бияка бияка деп мен америкага чакырылгам ошол жердеги вашингтондогу ислам университети ислам институтуна окуу жогорку окуу жайына сабак берүүгө чакырылгам бирок мен кыргызстанды урматтагандыгыма ушул жерге өзүмдүн эмгегимди берейин дегендиктен жана сөз бар го бирөөнүн жеринде султан болгончо өз жериңде ултан бол деп ошону артык көрүп келген адаммын ошол убактагы президент Отунбаева вице премьер министр Атамбаев спикер Келдибеков колдоо гана көрсөтүп турушту да ал эми айда чүйдө мындай бир чоң мансапкорлору алар менен өзүм эле мындай бир бет келишип эле жыгып аттым кадимкидей элечи кээ бир ушундай болду бир депутат атын айтпай эле коеюн кабинетке чейин жулунуп кирди да анан киргенде мен жанагы кароочуда турган милицияны чакырып айттым бутунат деп айттым да айтсам бул депутат кол тийгиз деди анда менин кабинетимде кол тийгиз кандай кире берет деп ушундай болуп анан мен кийин парламентке барсам коридордон айтты мен айтканымды аткарсаңыз мен сизге асылбайм деди эле каалаганын кыл десем кийин комитеттин жыйналышында мага асылып сүйлөдү депутат ушул депутат анан мен дагы тиешелүү жообун бердим бирок телевизордон көрсөтүлбөй калды айтор ушинтип алышып аттык дагы бирок быйыл ынтымак болуп тынчтык болуп стабилизация мындай ордуна келип калгандан кийин демек маселе оор жагына айлангандай таасир калтырды бирок азыр деле мен кээ бир чындыктарды ачык айта албайм себеп дегенде ошону менен бир нерсе өзгөрүп кетпейт бирок кудайдан дуба кылам ошол нерселер оңдолуш керек азыркы учурда биз кыргызстан мындай бир калыптануу дооруна түшүп кетип атабыз да мисалы үчүн депутаттар туура бир ыңгайсыз депутаттар келип калган бирок парламенттик өлкө болгондон кийин 3-4 шайлоо өткөндөн кийин жакшы депутаттар келип калат ошол сыяктуу биз жакшы жака кетип атабыз ошондуктан мен мындай бир айткым келген жок кээ бир нерселерди себеп дегенде муфтият канчалык биз кыйын реформалар жүргүзгөн менен мамлекеттин бир бөлүгү болгондуктан мамлекеттен ат чабым алыстап кете албай калабыз кайсыл жерден болбосун рызкымды тапканга кудуретим жетет кудайга шүгүр өнөрүм бар колуман келишинче оозумда сөзүм бар тамга тааныйм дегендей бирок элге пайдасын тийгизиш керек бирөө муфтий болбой калдым да олтуруп калган жокмун өткөндө алам үйдүн базарга барсам картошка алганы бардым
картошка алганы барсам, бирөө келип банан берет. Ушуну үйүңүзгө апа балдарыңыз жеп койсоңуз да, эмне десем, мен сизди Экоманастан көрчүмүн дейт. Бирөө келип болсо, эме алма берет, пакетке салып келип беришет да. Анан мен эки колум толуп көтөрө албай калдымчы. Анан базарга баргым келбей калды, кийинчи барсам ушундай боло берет экен деп. Анан кээ бирөө келип айтат, мен айттым адамдарга, мени колдогондор чыкпагыла митингге депчи. Сиз айтсаңыз, мен элүү адам менен чыгат элем, мынтет элем, мынтет элем дегендер көп болушту. Анан мен айттым, жок деп. Мага ошол элдин ыраазылыгын мен алдагым келген жок да. Элдин көзүнчө телевизордон бөлөкчө сүйлөп анан бөлөкчө чыккым келген жок, ошондуктан мен кеттим. Бирок мени бирөө кетти айткан жок чындыгында. Кетпей деле тура берсем болот эле, балким тил табыш иштей берсем болот эле, бирок жок, мен муфтийлик кызматты булгагым келген жок. Кээде мен агентке кирем, ага дагы киргим келет, себеп дегенде бардык эле адам башка жака твиттерге, башкага фейсбукка кире албай калышы мүмкүн да. Анан кирсем кээде таң калышат да, сиз чубак ажысызбы чындап эле, эмне үчүн деп. Анан мен айтам, ишенбесең кантип ишендирейин десем, анда бир суроо берип көрөйүн дейт. Себеп дегенде чубак ажынын жооптору кайталангыс башканыкындай эмес, ошон үчүн алар билишет. Ага мен жумасына 2-3 жолу кирип, анан ошого бир суроолор топтолуп калат, 780 суроо, ошолорго жооп берем. Айылдыктар кээде ушундай бир мектептин окуучулары кирип, анан ошонун ичинен олуттуз деген суроолорго мен жооп бергенге аракет кыламчы. Мен музыка укпайм. Укпайм деген менен бирок мисалы үчүн жанагындай атайын бир жакшы фильм болуп аткан болсо же башканын арасына музыка келсе, анан мен укпайт элем деп качып дагы кетип калган жерим жок. Бирок исламдын көз карашы боюнча, ислам түшүнүгү боюнча, ислам өкүм таануусу, дүйнө таанымы боюнча музыканы колдобойт. Айрыкча мындай бир шок музыкаларды такыр колдобойт. Анан бирок жанагыдай комуз менен болгон адамды бир ынсаптуулукка үндөй турган бир мындай бир чыгармачылыкка ислам каршы эмес.